Мен мынтип айткам карындашым, менин мураскерим менин жолумду улаган адам болот деп. Мына Сооронбай Жээнбековду Атамбаевдин мураскери деп атканы, Сооронбай Жээнбеков ачык айтып атпайбы, мен Атамбаевдин жолун улайм деп. Мына мен бүт областтарды кыдырдым, эл айтып атат, биз дейт, элдин көпчүлүгү ишенип койгула мага, шайлоо көрсөтөт. Бизге дейт ушу жол керек, биз Атамбаевдин жолун улаганын кылдыбыз деп атат. Менин мураскерим ким утса дагы, эгерде менин жолумду уласа, мураскерим болот, эгерде менин жолумду улабаса, мураскерим болбойт. Ошол эле Сооронбай Жээнбековго мен ачык айтпам, эгер сен жеңсең, анан башка бир тарапка кетейин деп, башка бир ушу түз жолдон бир жака кетем десең, тарыма деген. Мен мына бүгүн эртең менен эрте турам да 6:00 окусам, Азимбек Бекназаров интервью берипти, революция калса Кыргызстанда бир гана киши кыла алат Атамбаев деп. Мен айтар элем, ушу түз жолдо биз эч кимге сол жака, оң жака бурганга жол бербейбиз. Кыргыз эли ушу жолду табыш үчүн кандай гана азапты көрдү, канча гана жигитибиз өтүп кетти. Ошондуктан дагы бир жолу айтат элем, менин мураскерим менин жолумду уланткан адам болот. Азыр көрүп атасыңар, ошол эле Жээнбеков Атамбаевдин жолун улантам деп атат, Бабанов тескери жакка алып барам деп атат. Ака буга чейин эчтеке жасалбаптыр Кыргызстанда. Атамбаев коррупцияны күчөтүптүр, мен мамлекетти тазалайм, мен баардыгын жыргатам деп айтып атат. Демек көрүнүп турат, бирөөсү менин жолум менен кетет, бирөөсү тескери жол менен кетет да. Мындай да эл дагы менди жолугушуулардан сурап атты, эмнеге мына бирөөнү эле сүрөп чыккан жоксуңар, кереги жоктарды шайлоодон алдырып коюп деп. Мен айттым, ар бир бийлик элине жараша болот. Өзүңөр шайлагыла дедим да эл. Кандай бийлик кааласыңар ошондо шайлагыла, кимди шайласаңар ошону кабыл алыш керек, ошону президент кылып шайлап, расмий түрдө кабыл алыш керек. Ошондуктан эл кимди шайласа, элге жараша, эл өзү чечсин өзүнүн тагдырын. Качанга чейин колунан жетере жүрүш керек. Анысына биздин элибиз эми ар биринин жок дегенде 10 класс билими бар да. Ошондуктан элими өзү чечсин, ушу жол менен кетеби, же кайра жанагы Акаевдин, Бакиевдин заманында жашагысы келип кетеби, аны мен өзү чечсин деп айтып атам. Ошондуктан бул шайлоого мына Кудайга шүгүр, мына өзү чечет да бүгүн эл. Бирок азаттык үчүн айтат элем, мына айтып атпайсыңар, кээ бирде Атамбаев мына өзүнүн жактырган сөздөрүн айтат деп. Силер мына акча төлөгөн көздөп, ошол эле президент ШШнын, Американын президенти Обама Клинтон үчүн кандай ачык чуркаганын, ушу Берни Сандерсти жайлап туруп Клинтонду алып чыгыш үчүн махинацияга барганын мындай унутпай жүрүлө да. Бизди сындардын алдында ушу акчаны төлөп аткан ШШны сындасаңар да, карындаш.